Силер азыр жашсыңар, күнөө кыла элек балдар бар араңарда, силердин дубаңар түз кабыл болот. Мисал айтайынбы? Мисалы, атаңарда бир чоң баласы бар, мисалы, 25 жашта. Анан бир баласы бар кичинекей, 3 жашта, 4 жашта. Ошол чоң баласы: «Ата, 1000 сом бериңизчи», — десе, ага же берет, же бербейт. Бирок кичинекей жанагы 4 жашар, 5 жашар бала: «Ата, мороженое алып бериңизчи», — десе, алып береби? Эмнеге? Ал кичинекей да, ал эркеси да. Ал атасын капа кыла элек, ал атасынын нааразы кыла элек. Ал ошондуктан атасы аны жакшы көрөт да. Эми ата бизди жараткан жок, ата эне бизди бул дүйнөгө келгенибизге себеп болгон. Бирок Аллах Таала бизди жаратты. Күнөө кылбаган балдарды Аллах Таала жакшы көрөт. Аллах Тааланын эрке пенделери болот алар. Силердин ата энеңер үчүн кылган дубаңарга Аллах ыраазы болот.